Ассалому алейкум, достор! Мобу тракты билесиздерби? Көчө күнү көрсөткөм. Бул деген 21-жылкы трак, бир кол менен айдалган. Инибиз заводдон алыптыр дагы, 21-жылы азыркыга чейин айдаптыр, 11 миң гана майл. Элестеткиле, 21-жылдан бери 11 миң гана жана саат иштептир мотор. Мунун деген аттын күчү 505 экен бул потолокто. Азыр мен дагы бир сыйра карап коеюнчу. 505 деп айтты. А, мияк бийик экен, э? Мияктан ачсак болобу? Зато ичин да көрүп алат экенбиз, достор. 505 дейт. Ана көрөлү. Өзүңүздөр да көргүлө. 505 аттын күчү дейт. Көрдүңүздөрбү? 505 аттын күчү. Чоңойтуп алып көрсөңүздөр болот. Так. Дөңгөлөктөрдүн баары Мишелин экен. Мишелин. Эми артка Мишелин салышпайт го. Астыга салсаң болот. Бул өзүм үчүн айдагам дейт. Бир дагы айдоочу айдап көргөн эмес. Только 21ден баштап өзүм айдайм, только Амазонду иштегем дейт. Амазон, только Амазон. Мына азыр сиздерге дагы көрсөтүп коеюн, мына Мишелин. Мишелин. Мына Мишелин. 8 дөңгөлөктөн Мишелин экен. Бүт капитальный ремонт дейт. Эч кандай минустары жок дейт, мына. Биякта да жазылып турат. Мишелин. Окончательный баасы 65 дейт. Азыр Кыргызстандан инвесторлор чыгып атат. Бул тракка абдан кызыгып атат. Кичине түш десе, болбой койду. 65тен бир тыйын түшпөйм дейт. Бактары канча? Бактары 120 экен. 120, 120, 240 экен. Бул идеальный машина экен да. Идеальный трак экен, достор. Азыр мен силерге мына моторун көрсөтүп коеюн бир сыйра. Моторун көрсөтөйүн. Жапжаңа. Мен көчөгөн айтпадым беле, бул 21-жылкы экен, а бул инибиз өзүнүн дагы бир менчик машинасы бар экен, 25-жылкы. Ошону биздин траковый компанияга кошуп атат, достор. Азыр мен от алдырам. Бул инвесторго өлөт да. Инвесторго өлөт. Бул тракты алган киши жыргайт. Анткени мына мобу 23-жылы 23кө сатып атпайбы мунучу. 18-жылкы майлыжы 845. А бул болсо 21-жылкы, майлыжы 500, 502 деди, азыр мен көрсөтөм. Моторун иштегенде көрсөтөм, ичин дагы көрсөтөм, достор. Мына. Азыр инвесторлор кызыгып атат. Миякачы мен азыр түз эфирден сүйлөштүм. Жерге алмаш деп чыккандар болду да. Ак өргө дейби же каяк. Мына көрүңүздөр. Овнердики. Микроволновка, кийимдердин баары, суулардын баары турат. Азыр мен эме кылам, достор. От алдырам. Так, от алдырайын. Бисмилла деп. Өзүңүздөр көрүңүздөр майлызды. 504 миң. Мен жылына 150 миң майл айдачумун, достор. Бир жылда 150 миң айдачумун. Эгерде мен бул тракты айдасам, 3 жылда 950 болмок. Миллионго жетпей, анан мен сатып иймекмин да. 3 жыл конкретно иштетип туруп сатып иймекмин, достор. Эч кандай чеген жүн күйбөйт, таптаза. 504 миң. Азыр мен мотордун иштегенин көрсөтөйүн. Мотордун иштегенин көрсөтөйүн. Саатка иштейт да. Таптаза. Жагын көрсөтөлү. Купкурда. Идеальный машина экен, идеальный машина экен да. Мен көчөкү 25-жылкы трактан эч кандай айырмасы жок экен да. Муну только алып жолго чыгып иштеш экен. Вабастер да бар экен, достор. Вабастер. Кышында моторду өчүрүп койсоңор да, ичин жылытып берет. Андан тышкары эпусу бар экен. Монун ичинде өзгөчө аккумуляторлор турат дейт, жаңы эле алмаштыргам дейт. Бул деген жайында моторду өчүрүп койсоңор, ичин муздатып берет. Жакшы. Достор, четкий экен да, четкий, четкий. Инвесторго ылайык, муну алып кетет. Мага дагы бир азыр үч төрт инвестор чалып атат, бирөөсү алып кетет. Окончательно 65, достор, алам десеңиздер. Товинг иштеп атат. Мына ABN Towing Recover деп ачканбыз. MC Duty баары алынган, мына эме insurance ке отургузулган. Бул да иштеп атат. Күнүгө бир эки үч тракты үйүнө жеткизип атат да, бузулган трактарды. Жакшы, анда муну жабалы, алыстан көрсөтүп коеюн. Мына мындай сонун трак экен. Чалгыла, мага чалгыла: 917 544 42 54. Мен бул инимдин телефонун алып алам, анан сүйлөшөбүз. Мояктан жаап алат да, эки жагын жаап алат. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар.